Саламатсызбы? КСДП-дан президенттикке кимдин талапкер болушун каалайсыз? Болжолдуу талапкерлер деп Сапар Исаков, Сооронбай Жээнбеков, Чыныбай Турсунбеков, Абдил Сегизбаев, Сагынбек Абдрахмановдун аттары айтылууда. Сооронбай Жээнбеков дагы татыктуу эле азыр жакшы иштеп атат. Сооронбай Жээнбеков дагы мен сунуш кылат эле. Жакшы иштеп атат да, көп жерлерге мына жолугушууларга көп барат. Ошол тууралуу мен айткым келет да. Эми баары эле аябай эле жакшы жетекчи баардын эле колунан келет деп ойлойм. Анан эми баягы күлүк күнүндө тулпар тушунда дейт. Анан ар ким багынан келгенин көрөт да. Билбейм, убакыт көрсөтөт го. Эл өзү тандалат. Жаштар болсо дейм да. А бирок жаштар СДПКда мен көргөн жокмун. Мен оюм боюнча Иса Өмүркуловду татыктуу деп ойлойм. Анткени ал киши кантсе дагы көп жылдардан бери өзүңүздөр эле билесиздер, могу шаарга дагы мэр болуп ушул кишини татыктуу деп ойлоп атам. КСДПда аябай жакшынакай момундай мына мына деп чыга турган менин оюмча президенттикке татыктуу адамдарды мен көрө элекмин азыркы моментте. Чыныбай менин жердешим, нарындык, бирок президенттикке бара алам ылайык эмес. Жээнбеков президенттен көрө андан көрө хозяйственный вопросторду жакшы иштейт экен, ошону эле иштегени жакшы болот го деп ойлойм менин оюмча. Сапар Исаков президенттикке еще жаш. Айта албайм го. Эмнеге дегенде Алмаз Өрүп баары ишеничте эле кыйын болуп калды. Азыр эл өзү менен өзү эле жашап. Мен Сооронбай Жээнбековду колдойм. Ошо болсо жакшы болот. Менин өзүмдүн пикирим. Билбейм. Ушу жагат иштегени сүйлөгөн дегендей. Эч кимди айта албайм. Эмнеге? Анткени кыргыз азырынча татыктуу президентти көрө элекмин да. Мен деле эми чындап саясатты түшүнө бербейм жакшы. Эми ким болсо да ошо өлкөбүздү өнүктүрө турган адам келишин каалайбыз. Балким Сооронбай Жээнбеков деп ойлойм да. Эмне себептен? Эми азыр премьер министр болуп атпайбы? Анан вроде жакшы эле иштеп атат го деп атам. Сооронбай Жээнбеков го менин оюм боюнча. Ошону эле жакшы кандидат го деп ойлойм. Анткени ошон көп да атактуу, көп эмелери бар, көп кылган эмелери ушу шаарга, Бишкек шаарына. Негизи жаштардын Сапар Исаковду колдойт элек. Ошо. Эмне себептен дегенде көбүнчө башка талапкерлер болсо алар болсо чоң уул адамдардын катарына кирет да. Алар болсо канча жылдан бери саясат жүрүшөт, алар болсо баягы ишин кылып кетти деп ойлойм. Сапар Исаковду да айтып атат, ошонун да варианты эмеси көбүрөөк депчи. Эми себеби кандай, көбүнчө баягы аппаратта иштеп жүргөндөн кийин уже баягы системаны көрөт да, баягы кыргыздын жакшы сөзү эмеспи бар эмеспи эле, баягы устатынан шакирт озуптур дегендейчи. Баягы устат болуп Атамбаев өзү отурса анын шакирти көрүп өзү баягы сырттарга чыгып элдер менен сүйлөшүп наркы берки ошол үйрөнүп атат да, көрүп атат, билип атат. Может ошонун жактан болуп калышы мүмкүн, туурабы? Анан кийин баягы системаны көрүп билбегенден кийин анан эч ким барып отуруп иштеп кете албайт да дальше. Баягы эме Путин деле Медведевди алып жүрүп анын ордуна койбоду, ошондой эле вариант болуп калышы мүмкүн да. Сапар Исаков. Эмне үчүн Сапар Исаков? Жакшы, азыр ушул моментте бала жакшы иштеп атканы көрүнүп турат. Аракетчил, жаш, энергичный, Кыргызстан үчүн бир нерсе кылгысы келгени көрүнүп турат, прям на лицо эле көрүнүп турат. Мен Сооронбай Жээнбеков, ошонун болушун каалайт элем. Жакшы иштеп атат го деп ойлойм. Менин оюм ошондой. Болду байке. Келечекте президентти көрбөй атам, мен кайсы партияда экенин билбейм. Но тынчыраак өтүп кетсе ошону эле каалайт элем, башка. Эми мындай бир чатагы жок, тынчыраак кимиси болсо анысы болсун, бирок келечекти ойлой турган адам турса жакшы болот эле да. Сооронбай Жээнбековдуку деп ойлойм го. Эмне себептен? Себептен көп жумуштарды кылды деп ойлойм менин оюмча. Анан интернеттен, башка жерлерден, гезиттерден чыгып атат моундай моундай жумуш кылды деп. Анан башка аттарды уккан деле жокмун деп ойлойм. Мен бул азыркы премьер министр кичине жумушту сылжытты го же бир жылдан ашып иштеп калган, илгери бир жылга жеткизбей эле түшө берчүдө. Мүмкүн ушул киши деле жакшы эле, ким билет, эми насып кылган чыгып эл үчүн күйгөн, эл үчүн деген адам болсо болду. Элге да, өзүнө да, коңшу мамлекеттерге да, жалпы эле
adam zaten şu Kırgızstan'da şu şunda prezident çıkıp birisi barı uzunlu kursan buluğuz. Gatura bu.